Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Элдар Абакиров менен мындай кызыктуу интервью кылабыз. Себеби бул экөөбүз дайыма Элдар экөөбүз мындай китеп презентациясы болгон жерден кезигип калабыз да. Анан дайыма эле колтуктап момунча китептерди көтөрүп жүргөн болот. Мынтип кошо эки колуна кысып алган болот. Себеби бул адабиятчы Курманбек Абакиров агабыздын уулу. Анан кыргыз тилинде катыра сүйлөйт. Bizde көбү китеп окуп, бирок ошону жеткиликтүү түшүндүрүп да бере алышпайт. Анан адабият менен саясий түшүнүктөрдө элге мындай чачыратып жеткирип берген көп тажрыйбаңды көрүп жүрөбүз. Жанагы "Почему одни страны богатые, другие бедные" деген китепти сенчелик мага чечмелеп берген киши болду элек да. Аны окугандар айтып жүрөт, Гарвардтын 2 курсун бүткөндөй болосуң депчи. Анан биз коомдукко багыт берер адабияттардын эң алдын сен окуп жүрөсүң да. Кыргыз коомуна жайылтууда дагы арыдай эмгегиң бар. Агартуучу катары. Рахмат. Урматым терең сага. Ошон үчүн бүгүнкү маегибиз кызыктуу болот. Мындай китепкөй окурмандарга, анан илимий аныктамаларга бир басым койгон түшүнүктөрүңдү бөлүшөлү. Деколонизация процесси Кыргызстанда эмне үчүн кашаңдап атат? Эмне үчүн биздин коом эски баалуулуктарга чапкенедей жабышып ошондон бошоно албай атат? Мындай бизде азыр интернетте да көптөгөн кишилер бар да. Эми фейктер бар, жаштар бар. Анан кээ бирде бир нерсени жазсаң, түшүнүп түшүнбөй эле ар кандай нерсени жаза берет. Троллдордун төбө астында карасаң. Эми мүмкүн троллдор жазат, фейктер жазат, алардын ниеттерин билбейбиз, бирок алардын артында да бир кожоюндар бар да. Ошол кожоюндар болобу, же биздин жаштар болобу, мындай так суроо берип, сен эмнеге муну жазып атасың? Сен мындай негизги ниетиң эмне? Мындай максатың эмне деп суроо беришпейт. Эми көп жыл болду, билбейм. Бер жагы 10 жыл болуп калса керек, 10-15 жыл. Негизги менин максат Кыргызстанды өнүктүрүп өстүрүү. Аны өнүктүрүш үчүн, өстүрүш үчүн эмне кылыш керек? Биринчиден, ийгиликтүү өнүккөн өлкөлөрдүн тажрыйбаларын, сырларын изилдейсиң да. Эмне болуп булар өнүгүп калды? Эмне болуп өнүгүп калды дегенде көрөсүң, туруктуу өнүгүш үчүн, жанагы сиз алда айтып кеткен Why Nation Fails, эмне үчүн бир өлкөлөр бай, жана кедей деген китепте так жазылып турат. Өнүгүш үчүн эмнелерди керек? Эң негизги себептери. Эң негизгиси эркин, күчтүү коом керек. Ошол коом менен башкарган, атаандашкан мамлекеттик кызматчылар, органдар керек. Бирок эң негизгиси бул коом, бул эл. Журт дейбизби? Ошолордун арасынан чыккан ишкерлер, эң башкы ресурсу. Кесипкөйлөр, билимдүүлөр, аракетчилдер, ошого ошогон коом күчтүү болсо, анан ошонун баарын бириктире турган ишенимдүү бир, биз бир өлкөбүз, мына чегерабыз бар, жерибиз бар, элибиз бар, тарыхыбыз бар деп ошонун тегерегинде бириккенде ошол өлкө түзүлөт. Анан ошол өлкөгө кызмат кылган, элге кызмат кылган мамлекет, бийлик, өкмөт түзүлөт. Анан ошолор чогуу ошонун баарын өнүктүрөт. Бирок аны өнүктүрүш үчүн эмне болуш керек? Баарыбыз биринчиден пендебиз. Пенде эмне? Пенде жаңылат. Напси деген сөз бар, динде жана жакшы сөз бар. Экөө болсо үчүнчүсү шайтан, же жалгыз адам бул напсы менен калган адам деп, ошол бийликке келген адам өзгөчө напсы ойгонуп кетет. Жана жомокто бар го, келип бирөө ажыдарды соксо, ордуна ажыдар болуп отуруп калат да. Ажыдарга айланып кетет. Бийлик дал ошондой жер да. Ошол ал ажыдарга айланып кетпеш үчүн тынбай элге кызмат кылып, эл менен чогуу өлкөнү өстүрүш үчүн ачык, эркин коом керек, сөз эркиндиги керек, активдүү жарандар керек, жана активисттер дейбизби аларды, НПОшниктер дейбизби? Алар эмне үчүн керек? Алар акыры ошо өлкөнү, Кыргызстанды өнүктүрүш үчүн керек. Ооба. Алмы там билбейм, Олжобай байке же Элдар бузук болгон үчүн, же ниеттери тескер болгон үчүн эмес. Бул көрсө жашоо ошондой экен, ошончо тез өнүгөт экенбиз. Болбосо пенде тез эле катачылык келтирип, тууган досторун бийликке алып келип, чогуу өлкөнү жеп, талкалап, акыры жок кылып салганга чейин барышы мүмкүн экен. Мунун эмне үчүн мен айтып атам сиздин суроого? Бул түзмө-түз деколонизацияга байланыштуу. Анткени сен ушул идеяларды айтсаң, алар кое турчу дейт, сен эмнени каалап атасың дейт. Анан мындай карасаң, бул тетиги бала бакча, ата-эне, мектептен башталган маселелер окшойт. Бул консервативдүү коомдун эң
тормусу да кармап турган Мен акыркы 1-2 жумада да мындай ойлонуп калдым. Совет Союзу дейбизби, мүмкүн Россия империясы дейбизби, эми кезинде империялар түрү болгон да, Британ империясы, Тан империясы, империялардын түрү болгон. Негизи империянын саясаты жергиликтүү коомду, элди кулга айлантыш. Кулга айлантыш үчүн булар эмне кылат? Келет. Мындан ары барыңар кулумсуңар. Мен айтканды кыласыңар. Кылбасаңар өпкөңөрдү үзөм дейт. Анан албетте тентектер чыгат, биз кылбайбыз дейт. Аларды кырат. Бизде деле 37-жылкы репрессия дейбизби, ага чейин үркүн дейбизби. Буга чейинки дегеле адамзат коомунун тарыхында ошондой болуп да, эң новаторлорду, алдыга кеткендерди бийлик камап келген, жок кылып көзүн тазалап келген азыркы коом деле ушул технология менен баратат. Ооба, ушул элди эл кылган, кыргызды кыргыз деп аты бар, калтырган арасында чыгандын баарын жок кылат. Атканан атат, сүргүнгө айдаган айдайт. Мындай айтканда элди эл кылып жетелей турган мындай каймакты жок кылат да, анан калганын арасынан кайра каймак пайда болуп калбош үчүн эмне кылыш керек? Аларды бала бакча мектебинен баштап, "Өй, мен айтканды кыласың. Мен айтканды кылбасаң, ал туура эмес. Кыргыз деген ал мындай артта калып калган бир эл. Кыргызчылык деген бул жаман нерсе. Бул жанагындай кечиккен. Кыргыз мектепте окуган бунун баары двоечниктер. Күчтүү окуш үчүн албетте орус мектебин бүтүш керек." Ооба. Кыргыз мектепке барса баласы чабал болуп калат. Ошондой түшүнүктөрдү көрсө 70 жылда бизге катуу киргизип коюптур. Мен ошону деле мына эми түшүнүп атам. Анткени ошол жерде өскөн, чоңойгон балдар менен сүйлөш кыйын болуп атат. "Эй, мен акыркы ниетим Кыргызстанды өстүрүш. Ошону чогуу өстүрөлү. Бул жерде бир падыша келип, бир хан келип бизди өстүрбөйт. Буну биз чогуу өстүрөбүз. Мен аракет кылам, мүмкүн жаңылышам, сен аракет кыласың, мүмкүн жаңылышабыз, бирок баарыбыз ойго болуп, бири-бирибизге суроо берип, кимдин колубуздан эмне келсе ошону кылсак, тынбай аракет кылган коом баары өнүгөт. Эң алдыңкы коомго айланат. Биз ошондой коомго айланалы. Бир пендеге ишенбейли, бири-бирибизге ишенели. Кимибиз бийликке келбесин, бири-бирибизди колдой турган, сын айта турган кезде сын айта турган, мактай турган кезде мүмкүн бир аз мактап кое турган бир коомго айлансак, ошондо биз тез өнүгөбүз, туруктуу өнүгөбүз. Башка рецепт жок. Келип бизди орус же Кытай же американец өнүктүрбөйт. Биз өзүбүздү өнүктүрөбүз. Болду, биз мындай айтканда жаңы төрөлгөн бала эмеспиз. Биз уже Совет доору кулагандан баштап эле уже 30 жылдан ашып кетти. Мен айтпай эле коеюн, Кыргыздын тарыхы 3000 жылдан ашык. Тарыхыбыз бар, ал өзүнчө маселе, бирок биз толук, күчтүү, эркин, көз карандысыз өлкөнү куруш үчүн биринчиден өзүбүзгө ошол ишенимди алып келишибиз керек. Биз өзүбүз муну кыла алабыз, биз үчүн муну эч ким кылбайт. Муну кылыш үчүн дүйнөдө эң алдыңкы тажрыйбаны изилдеп, ошону колдонуп, биз ошого жетебиз. Тарых тургай биз бүгүн төбөлөп тепсеп аткан демократия барлыктарын. Демократия дегенде дискриминация кылып бүтүштү. Ушунун артында мындай Россия турганы айдан ачык да, себеби парламентте кабыл алынган мыйзамдар дайыма ошо Россия Федерациясынын көчүрмөлөрү, жанагы Нарматова сыяктуу топтор, ошол саясий топтордун баары бизди тескерисинче артка сүрөгөн, регресске сүйлөгөн демилгелер менен мыйзам долбоорлорду сунуштап атышат. Анан ошолордун жабалактаган топтору да көп да. Прогрессивдүү күчтөрдү, новаторлорду бузуку санап, анан элге ушу дискриминация уюштургандардын артында бир чоң күч ким деп ойлойсуң? Эми демократияга ким каршы чыгат? Демократия деген эмне бул? Жана грек сөзү да demos kratos, demos эл, kratos башкаруу, то есть элдик башкаруу. Демек, элдик башкарууга ким каршы чыгат? Биз мындан демократия эмес, азыр элдик башкаруу деген сөздү колдонсок, жалгыз башкарам деген киши каршы чыгат. Сиз айтып аткан Россияда ал Путин экенин билебиз. Тажикстанда Рахмон экенин билебиз. Кайсы өлкөдө мен диктатормун, мен башкарам, эч кимге барыңар эч кимсиңер, жана Текебаевдин сөзү бар го, никтосуңар, мен эле баарын билем деген кишиге демократия жакпайт. Элдин башкаруусу жакпайт. Ал айтат, жок, силер билбейсиңер, мен билем. Мен каалаганымды кылам. Тууганымды коембу, жейимби, ичемби? Ал менин ишим. Өзүмө хан сарай салып аламбы? Силердин акчаңарды чогултам да, каалагандай колдонам. Силер эчтеке эч кимсиңер деп ошолор каршы чыгат демократияга. Сөздү кызыта турган жерге келдик.
Өмүрбек Текебаевди биз демократ катары келдик да, көрсө ложный демократтар ушулар экен да. Кыргызстанга баягы лидерлер деп санадык да, мындай демократтардын баалуулуктарын жайылтуучулар экен депчи. Тескерисинче 30 жыл партиялык тажрыйбасында тизгинди берген жок эч кимгечи. Окуса аткаруу бийлигине келсе деле ошол дымак, ошол мүнөзүн калтырат беле жок беле. Сен ал партия менен сен шайлоого даттанып көрдүң, мындай бармак тиштегендей болдуңбу? Эми биз ал киши менен бир команда катары бириккенге аракет кылганбыз да шайлоого барганда. То есть сиз биздин лидер эмессиз, эме эмес, биз чогуу бараткан командабыз, Кыргызстанды оңдой турган деген максат менен негизи барганбыз. Бирок чындыгында сиз айткандай ал киши жок. Бул партия меники, мен айткандай болот, башкача болбойт деген принцип. Бул киши деле совет тарбиясын алып калган, мүмкүн өз жашындарга салыштырмалуу бир топ эле демократияга жакыныраак киши, бирок жүздө жүз өзүнүн нафсисин тебелеп, ооба, ким келсе бийликке келсин, алмаша турган болсо алмашсын, бирок акыры баары Кыргызстанды ошол принципени өнүктүрүш керек дегенге мындай толук кире албады окшойт. Мүмкүн ал убакыт келбеди, мен билем, мүмкүн коом даяр болгон жок. Жок, парадоксалдуу. Кыскасы ал баракты жок, мен ал баракты жактым келбейт да, бирок кыргыз коому тааныш керек да. Атамбаев социал-демократтар партиясынын лидери, Өмүрбек Текебаев ошо демократия атанган партиялар Кыргызстандын эгемендиги менен мындай тең тайлаш келген партиялар деп келдик да, тажрыйбалуу депчи. Бирок партиялык бир школа катары калыптанбаптыр да, бир өрнөк болупчу. Артындагы шакирттер деле, устат шакирт институт деле калыптанбаптыр да. Ушунун өзү эмнени? Эми бул жерде мен Олжобай аке аларды бир күнөөлүү деп мындай эсептегимде келбейт, андай деле эмес болуш керек, анткени коом даяр болуш керек. Маселенин баары коомдо. Ооба, ошого окшогон күчтөр коомду жетелеш керек. Бирок коомдо такыр чики болбой, бир аз бышкан коом болсо, аларды жетелеп бышырыш дагы жеңилирээк. Аны ким бышырат? Биз айткан жанагы эле бала бакча, мектеп, ата-эне жана Кыргызстандагы активдүү, билимдүү, дүйнөнү көргөн, чын жүрөктөн Кыргызстан үчүн күйгөн жарандар бышырат да коомду. То есть биз чогуу бышышыбыз керек. Маектин башын китептен баштаганында ушундан да коомдун өзүндө манден бар. Себеби китеп бетин ачпаса, илимдин аныктамасына ынанбай бир түркөйлүк теориясына көбүрөөк ыктап, каада салт, анан бир нарк деген түшүнүктөрдү мындай шырма кылып алдык да, бирденке болсо эле жаңычыл бирденке көз караштарды айткандарды эле салтка каршыдай түрткөн, мындай жаңылыкты кабыл албаган коомго бир эмне багыт, эмне кеңеш айта алабыз? Мындан бир ай мурун Евроньюстун жаңылыктарынан көрүп калдым. Европарламенттин спикери бир улгайган киши экен. Ошол айтат: биз популизмге, популисттерге каршы мыйзамга алышыбыз керек депчи. Өнүкпөй алган, кул мүнөз, караңгы коомдун эң чоң көйгөйү ошол экен. Популисттерге ишене берет да. Болбогон бир сөздөргө. Эми жанагы мен муну кылып ем десе, о, молодецсиң. Сиз сен менин падышамсың, сен менин ханымсың деп кичинекей бала бир бала бакчада алдангандай эле алданып калат да элчи. Демек, караңгы коомго, мындай аң сезими төмөн коомго ошого окшогон популисттер эле оңой эле башкарып алат экен дагы. Эми мындай да чындыктын бир эле бети бар. Алдамчылыктын, калпычылыктын көптөгөн беттери бар да. Анан алдамчы каалаган бетин колдоно берет, элге жаккан бетинчи. Чындыкты сүйлөгөн адам ал ошол бир гана бетти айтат, элге жакпаса башка вариант жок. Караңгы коомдор ошол туура эмес жолго түшүп алат, туура эмес популисттерге ишенип алат, акыры өзү да кээдейген баласы да кыйналат, мигрантка айланат, свети жок калат. Жана башка өтө кызык футболка кийип алыпсыз. Эми бир жагынан сиз өтө күчтүү инсан экенсиз, мындай футболкаларды кийгенден коркпогон, бирок экинчи жагынан Херва Мани Херсон деген бул эмнени билдирет, эмне максат менен кийип алдыңыз? Херсон мындай да, большевиктик коммунисттер биздин ата бабаларды басмачылар деп кулак айдаганда, так ошол Херсонго айдалганда, ал жакта кыргыз айылдары турган. Көп, кыргыз мүрзөсү
ата-бабалардын мүрзөсү жатат. Барып көрдүңүзбү? Ооба да. Жанагы Элмира Ногойбаева эсимде долбоору ал жактан ошо Херсондун архивинен бүт ачып келбедиби? Себеби КГБнын архивинде табылбаган материалдарды ошо Украинага Орусия согуш ача электе барып баалуу маалыматтардын баарын ошол жерден алып келди. Херсон бул Кыргыздын мындай айтканда каны тамган, ошол жерде сөөгү жаткан ыйык жерде. Мен ошон үчүн могу футболканы кийип жүргөн мазмун ушунда. Эми жанагы караңгылыкта да ушундай болуп атат. Былтыртан бери биздин коомдо Украинаны басып кирген Россиянын агрессиясын кубаттап тургандар бар да. Анан бул элдин караңгылыгыбы, адашуусубу, мындай согуш дегеле жакшылыкка алып келбесин түшүнбөгөн кандай коомбуз? Мындай шайлоого деле мен көп катышпадым. Анан ар кандайларды угасың. Мен мурун ойлочумун, бул улуу мун болсо керек, Сталин жакшы болуш керек, Сталин кыйын, бизге Сталиндей, Темирдей тартип керек дегендерди улгайган эмес, жаштардын арасынан кийин кездеше баштады. Эң окуй ошол. Анан мен айттым, кой турлачы, мен жаным балында китеп бар. Деколонизация Казакстана деп, эми деколонизация Кыргызстана деген китеп чыга элек экен, тилекке каршы. Бул китепти өткөндө Казакстандан сатып алып, мындай кызык окуп атам, жалып турат. Сен тапканга чейин мен кебим дола берем. 1922 жылы дейт. Казакстанда 4 миллион 800 миң калк жашачы дейт. Ошонун 2 миллион 800 миңи ачка боло баштаган дейт. 10 жылда дейт, 20-жылдарда 2 миллион 300 миңден 1 миллион эл ачкадан өлгөн дейт. Ойбой. То есть калктын жарымын кырып койгон Сталинди, бийликти, Кыргызстандыкы бир аз пропорция азыраак болушу мүмкүн. Бизде деле 100 миңден эл кырылган, өлгөн ачкадан. Биз ошондо ошондой киши керек деген биз, сен демек, билбейм, бир койчу бар, кой бар. Койчу келип каалаган коюн союп жеп алат. Демек сен ошондой кой болгонго ыраазысың. Эми биз адамбыз да, биз кой эмеспиз да. Биз мал сыяктуу чөп жеп, акыры эт болуп кете бере турган нерсе эмеспиз да. Сен мындай айтканда, мындай күлөйүн десең да күлкүнүчтүү эмес. Айланайын, келип бирөө бизди мына үй бүлөңдө сен 6 адам болсо, 3өөнү кырып өлтүрүп коюп атат, калган 3өңөр мен кылган айтканды кыласыңар десе, сен сендей киши керек, бизге болчу дегендей болуп атат да. Биздин эң коркунучтуусу парламентте деле ушундай өлүм жазасын кабыл алуу демилгесин көтөргөндөр бар. Көзгө көрүнүктүү саясатчылар арасында деле Сталинди идеал кылгандар бар да. Ооба, трагедиянын баары ошакта болуп атпайбы? Анан Экинчи дүйнөлүк согушту көп мисал келтиришет. Ой, мына Сталин болбосо, Совет Союзу болбосо бизге кое тур. Биринчиден Экинчи дүйнөлүк согушка чейин бул ачарчылыктын баары кантип келген? Канча эл кырылган, мына уктук. Украина, Казакстан, Кыргызстан көптөгөн элдерде ошондо. Анан ачкачылыктан чыгыш үчүн Америка 500 миллиард рубльга продукт жөнөтүптүр. Жалып турат. American Relief Administration деген элге 125 вагон ун, күрүч, май, кум шекер, сүт, жүгөрү, самын, 10 миң деген кийим кечек, 9 вагон дары, 10 миң деген жанагындай сүргү, жууркан, то есть эл ачкадан, сууктан өлүп калбаш үчүн 500 миллиард рубльга жардам бериптир. Ошол ачарчылык жылдары болбосо мүмкүн калган 50%-ында бир канчасы кырылып калмак. Ооба. Ашыңды жейин, кадырыңды чычай мамиледе Россияныкычы башкырлардагы кырылып калууда Америка жардам берген. Анан Экинчи дүйнөлүк согушта дагы эчтеке жок болчу да. Өндүрүш жок, промышленность эчтеке жок. Тоже айырды миллиардтаган долларларга танкалар келген, курал жарак, гранатомет, тиги бу ошону менен жеңди да. Ооба, жарымдан көп кырылды согуштан. Эң көп жана 75 миллион дейт, 110 миллиондун эң көп өлгөнү ошо Совет Союзунун жарандары арасында биздин ата-бабаларыбыз акылсыздыктан, элди кыйноодон, ачкачылыктан эле кырып койду да. Анан биз кайра ошондой бийликти каалаган. Демек, азыр Кыргызстанга Сталин келсе эмне болот? 7 миллион элдин 3,5 миллион ачкадан өлүшүбүз керек. Калган 3,5 миллиону кайра койдой болуп баш ийип беришибиз керек. Бизди кааласаң союп же, кааласаң сага кулчулук кылып жүрө берели деген маани да. Ошон үчүн мындай коомдон чыгыш керек да. Айланайын, болду, биз кыргызбыз, биз манас дейбизби, билбейм.
эмне деген бизде баатырлар болгон. Ошолордун тукуму болгондон кийин ошолорго лаяктуу бир намустуу эл болушубуз керек да, элибизди багалган билбейм, өнүгүп өсүп кетебиз буйрус керек да мындай. Бу казак туугандардын деколонизация процесси абдан активдүү жүрүп атат дедик. Бизде кашаңда негедирчи мына жадитчилер жөнүндө маалыматың канча билбейм. Тиги жадитчилердин идеясы бүгүнкү жарандык коомдукундай эле приоритет болгонда, себеби светтик билим берүү, диний реформаларды талап кылган. Жанагы Шабдандын петициясында Россия Федерациясына кайныкпыдай ультиматум мүнөзүндөгү коюлган шарттар бар экен да, себеби биз өз тилибизде билим алууга кез журналдарды байма-бай чыгыптыр, бирок баары большевиктик бийлик жаап келген да. Кийин коммунисттер большевиктик Акбатышан заманындагыдай эле большевиктик бийлик ошону эле улантты да. Бизди мындай кыргынга учуратты. Казак туугандар баягы таласка келип, Кыргызстанга келип сактап калгандагы Жусуп Абдырахмановдун саясатычы. Анан ошол жадитчилер бүгүнкү диний коомго караганда алда канча сергек экен. Себеби алар ат эшек төө минсе дагы түрк тилдүү мусулман элдердин интеграциясын түптөө ниети менен агартуучуларды алыстан алдырып, ошол татар, башкыр агартуучулары медреселерде орус түзө мектебине караганда мурдараак түптөлүп билим берүүдө коомду алдыга сүрөптүр. Биз ошол тарыхтын бүгүн бетин ачпай атабыз, мектеп базасындагы билгенибизди талашып отурабыз да, жок, орус келбесе биз эл болмок эмеспиз, биз афган болуп калмакпыз депчи. Ушугандай дөдөмөлдөргө кандай жообуң бар? Эми бизде мындай жашообузда факт бар да, мына биз Совет Союзунун курамына кирип калдык. Эми эгемендүү эмес, Кыргыз, СССР сыяктуу. Анан ага чейин орус колониясына, орус империясына колония болуп калдык. Бул факт баарыбыз билебиз. Эмне себептен биз жеңилип калдык деген суроо пайда болуп атат да. Анан жана сынган кылычты окусаң, эми ал жерде канчасы чын, канчасы калп билбейм, бирок ал жерде айтылып атат. Ооба, кыргыздар там билбейм 10 000 аскер болуп жанагындай 1000 оруска каршы чыгат. Бирок орустарда колунда эмне болот? 500 метрге чейин аткан пушкалар болот. Пушкалар менен пулемет болот. Түшүрүп. Бизде кыргыздар Китайка деген 100 метрге эле аткан бир кичинекей бир пушкалар болот. Дып этмелер мындай. Дүнк этме дегендер. Тилерге салыштырмалуу бир ончок эле бир нерсе. Эми сен 100 метрге аткыча ал сени 500 метрден уже 4 жолу 5 жолу өлтүрүп коет да. Эмне себептен биз ошондой коом болуп калдык? Билимсиздик. Билимсиздик эле. Эмне үчүн орустарда, ошолордун колунда ошондой технология болуп калды? Анткени ошол Петр I Англияга барып иштептир бир канча жыл заводдорунда. Технологияларын үйрөнүп, жанагындай кемелерди куруп, пушка, заводдорду Россияга алып келип, ошонун аркасы менен орустар технология жагынан күчтөнүп кетип, биз аларга мындай жаш бала жеңилгенде эле жеңилип калып турабыз. Айла жоктон, анткени технологиядан артта калды. Эми азыр деле бизде же бомбабыз жок, же кыйраткан куралдар бизде эле мындай серьезный бир согушка жооп бериш бизге кыйын. Биз технологиядан артта калганбыз, билимден артта калганбыз. Ошол сиз айткан жадитчилердин негизги ролу, менин оюмча, алар ошону эле түшүнүп, 100 жыл мурун, биз кайра бул катаны кайталабайлы, биз эң алдыңкы билимге ээ бололу деп, анын арасында сиз айткан түрк, башкир, татар, эми баарыбыз түрк элибиз, баарыбыз мусулманбыз деп ушундай бир кандай бир ортодо бир Америка кошмо штаты сыяктуу эле Түркистанды бир өлкө кылабыз деген да. Сырттан билим ташып, бизде өнүгөлү, билбейм, технология тиги буну баарын алып келели, алдыңкы курал жаракты колдонгону үйрөнөлү деген бир максат болсо керек. Эми албетте империя кандай нерсе жакпайт. Алар жок кылып салышты. Бирок азыр деле биз бул катаны кайталанбашыбыз керек. Мына 30 жыл шүгүр эгемендүүлүк бар, дагы деле буйруса эгемендүү эл болобуз. Демек биз азыр билимдүү, күчтүү, технологияны сүйгөн, духу бекем, кул мүнөздөн толугу менен арылган ушундай бир муундарга, жаштарга муктажбыз да. Тиги кыргыз коому мынтип ойлошот да, ошо ак падышалык бийликтен большевиктер бизди куткарды деп, тескерисинче алар эстафетаны алмашкандай эле империялык саясатты большевиктик коммунисттер кайра улантып келген да. Тескерисинче билимдүүлөрдү ак падышанын баш кесерлерде көзүн тазалап келсе, кийин большевиктер эмне кылды? Билимдүү кыргыздын баарын жок кылды. Кайра баягы ата бабабызды басынткан орус кулдар айтып атпайбы? Орус бизди агартып көгөрттү деп. Каяктан тескерисинче илимдүү билимди Касым
тыныстанып Жусуп Абдрахмановдордун көзүн тазалап атышпайбы? Ошол эле сиз айткан Жусуп Абдрахманов, Тыныстановдор алар деле мындай жөнөкөй элдин балдары болгон эмес да. Баары күчтүү ата-энелери. Баймановдун балдары болгон. Байманов, билимдүүлөр, медреседен билим алышкан. Кыргызстандын жетекчи лидерлеринин балдары болгон алар жетим калып, анан билими өтө күчтүү болуп, аракетчил болуп, ошону менен лидерге айланып, азыркы Кыргызстандын чек арасын болгону формалдуу түрдө бекитип койгон. Реалдуу түрдө биз кыргыздар бул жерде канча жылдан бери жашап келатабыз, канча кылымдан бери бул биздин жер, бул биздин тил, бул биздин тарых. Аны бизге келип же Орус империясы, же большевик алып келген жок. Бул колубузда бар нерсе. Болгону биз алсыздыктан жеңилип калдык. Анан сиз айткандай bir şeftin orada ikinci şef gelip sırttan imperiya başkarıp attı da. Болгон ошол да. Biz бүгүнкү күнгө чейин Жусуп Абдрахмановдун феноменин түшүнө албай атпайбызбы? Мамлекеттик дөөлөт ал эрте жашында кантип түшүнгөн депчи. Себеби жана жазиччилердин идеясы кубаттуу мамлекетти кантип түптөйбүз деген идея болгон үчүн өзөк болуп ичинде турган. Өзөк болгон үчүн себеби ошол күндөлүктөрүндө жазып атат. Анан бүгүнкү илимий далилдер көргөзүп атат тарыхчылардыкычы. Жусуп Абдрахманов ошол жадиччилер тарапта да болгон, ошолордун идеясын мамлекетти башкарууда колдонгон дегенчи. Анан биз муну алигиче феномен аша албайбыз табыз. Эмнеге? Ол 20-25теги бала ошонун баарын түшүнүп, сиз айткандай ичинде бекем өзөгү болгон үчүн сөзсүз да. Ал кыска мөөнөттө Москвага кат жазыппы, Ташкентке кат жазыппы, мына бизге бир жүздөгөн жанагындай кичи гестерди куруп салыптыр, жолдорду, темир жолдорду. Анткени ал түшүндү, биз кыргыздар технологиядан артта калган үчүн жеңилип калдык. Ошон үчүн бизге баарыбызга билим керек, инфраструктура керек, жанагындай энергетика керек деп ошонун баарын кыска мөөнөттө курганга аракет кылды. Бир 35 канча жашына чейин бир топ үлгүрүп калды. Ошол курган минигестер дагы эле турат, мына бир кылым болду. Эң кызыгы Москвага кат жазып атпайбы? Жергиликтүү жетекчилерди биз эне тилибизде отчет жазууга үйрөтөлү, маданиятка, окууга үйрөтөлү депчи. Анан ошол демилгелердин баары мындай улутту алдыга сүрөгөн чоң бир улуу идея да. Ошол кезде Москвада эми империалистический дух күчтүү болгондуктан алар көрдү, могул өлкө тез өнүгүп баратат. Мындай темп менен эртең Москвадан да ашып кетиши мүмкүн деп ушу күчтүү лидердин баарын жок кылып салды, барып Атабекке барып көмүп койду. Элдам Майярдын Кыргызстанга 32-жылы келгендеги күндөлүгүнө китеп болуп эсимде долбоор чыгарган. Мен ошого редактор болгом да, ошондо Элдам Майяр автор кызыгат 32-жылы мынтип жазып атат да. Эгер кыргыз казактар билим алса, орустардан тез эле озуп кетчү мүмкүнчүлүккө ээ экен депчи. Бул жерде көрүүчүлөргө түшүндүрүп коюш керек. Кээ бирлер ойлошу мүмкүн, сен эмне орустарды жаман көрөсүң? Маселе оруста эмес. Оруста кеп жок. Кээ бирде Британия империясы ошону индустар менен башка элдер менен кылган, Бельгия Африкада элдер менен кылган, Германия башка элдер менен кылган, Гитлер такыр эле жаман кылган, билбейм, Испания кезинде жана Түштүк Американы кылган. Бирок мындан бир жарым жыл мурун жана Вилли Брандт деген немец канцлер, күчтүү жетекчинин китебинин ачылышы болду, кыргызчага которулуп. Немистер кечирим сурады. Кечирип койгула, биздин арабыздан ушундай Гитлерге окшогон адам чыгып, итчилик кылдык, акмакчылык кылдык. Биздин ушундай болгонубуздан себептен көптөгөн эл кырылып кетти. Арабыздан ушундай бир Гитлерге окшогон бир мыкаачы, канкор адам чыгып, көбүңөрдү кырып койду. Биз жалпы немис эли ошон үчүн уялабыз, кечирим сурайбыз. Дүйнөгө жүзү жарык боло албай келди да булар. Эми динде деле бар да. Баарыбыз күнөө кетиришибиз мүмкүн. Бирок күнөөдөн арылыш үчүн биринчиден тооба кылыш керек. Кечирим сурап, чын жүрөктөн, экинчиден ал күнөөгө кайтпаш керек. То есть кайра экинчи Гитлерди пайда кылбаш керек деп алар мойнуна алган үчүн биз бүгүн немисти, германды эң өнүккөн, күчтүү, адилеттүү калк катары тааныйбыз. Канча жылдан бери. Ошон үчүн маселе оруста эмес, немисте эмес, же англичан бирөөдө эмес, маселе ким баскынчы, ким империяга айланып келип баарын башкарып кыргысы келет, а ким чын жүрөктөн адилеттүү мындай бирдей мамиледе болгусу келет. Сөзүбүздү мындай жыйынтыктагым келет да, кептин баары маягыбызда
керектүү маалыматтарды окуп алганыбызда, тарыхтын альтернативалык булагын таанып алганыбызда, мен өзүмдүн кебимди айтайын, сен өзүңдүн кайсы китепти рекламалайсың. Биз илимий изилдөө усулдары жөнүндө жаңы чыккан китептин бет ашарында болдук, Элдар экөөбүз. Анан Мукарам Токтогулованын жана башка биз Германияда батыштын илиминде ийгилик жараткан Гүлзат Байалиева, Бактыгүл Тилебаева жана Оксана Исабаева ушул авторлордун мына эмгеги аныктамасын биз түзүүдө кандай усулдарды колдонушубуз керек. Бул бүгүнкү күндө кыргыз коомуна жетпей аткан адабияттар. Сатып алуучулар болсо, кайрылыңыздар, биз бул жака автордун, сатуучулардын номурун жарыялап коебуз. Эмге өзүндө жыйынтыктоо. Менин колумда китеп жогоруда айтып кеткендей, бул деколонизация Казакстана деген китеп. Казактар жазыптыр мындай китептичи. Кааласаңыздар, ошо Казакстандан сатып алып окусаңар болот. Айнаш Мустаяпова деген бир түзүптүр бул китепти. Бирок бизде дагы Элмира Ногойбаева окшогон айымдар бар. Алар буюрса ушундай Кыргызстан боюнча да китеп чыгат деди. Бирок ичинде 90% маалымат окшош. Бул Кыргызстандын эле тарыхына өзү Кыргызстандын эле тарыхына бул жерде айтып атат. Жана жертваны кыргызча эмне дейбиз? Курмандык. Курмандык. Садага Курмандык, жертва комплекси болбош керек дейт адамда. Жертва комплекси бул өтө жаман да. Жана Америкада деле каралар бир канча жыл кул болуп жүрүп, аларды кулдуктан бошоткон күнү деле алар жок, биз кулбуз, бизге эмне кылыш керек айтып тургула, биз өзүбүзчө жашай албайбыз деген. Анан азыр деле Америкага барсаңыз, каралар айтат: "Эй, силер мен ата энемди кул кылып иштеткенсиңер, чоң ата, чоң апамды. Ошон үчүн силер мага карызсыңар. Мен жертвамын." Жертва деген эмне? Бул жана комплекс неполноценности дейт. Өзүңдү бир комплексибиз. Өзүңдү бир мындай баарынан төмөн сезип, байкуш сезип, мени кыйнап койдуңар, ошон үчүн силер мындай мага жардам беришиңер керек деп алдын ала өзүңдү төмөнчүрүп, сен андай эл эч качан күчтүү эркин элге баш көтөрө албайт. Биз ошол комплекстен арылышыбыз керек. Ооба, кыргызды кырды, тигинти, мынтти. Бирок Кудайга шүгүр, күчүбүз бар, билимибиз бар, дүйнө ачык. Болду, биз күчтүү, билимдүү, эркин Кыргызстанга айланыш үчүн адамга эмес, системага, эң алдыңкы тажрыйбаларга ишенип, ошолор менен жетеленип жашаган үйрөнүшүбүз керек да. Сөзүң аралжы, Балтика өлкөлөрүнүн элин карайлы. Саны бизден аз, территориясы бизден аз. Бирок алар өзүн алыс сезген жок да, Орус империясынын алдында баш көтөрүп, өзүнүн тилин, каадасын, улуттук иденттүүлүгүн калыптап келатат. Анан кыргыз эле бүжүрөп турабыз. Анан байкасаңыз, ошо Балтика элдери, Эстония, Латвия, Литванын адам башына байлыгы 20 000, 30 000 доллар. Бизде болгону бир 2 000, 3 000 доллар. Бул жанагындай эме потребительский ВВП деп коет. Демек, кул эл, бул байкуш эл, бул кедей эл болот. Биз бакубат, күчтүү элге айланышыбыз керек. Биз кулчулук сезимден, кайдыгерлик сезимден, караңгылыктан чыгышыбыз керек. Башка жол жок. Бир адамга ишенүү сезимден чыгыш керек. Биз баарыбыз жоопкерчилик алып, Кыргызстан меники, Кыргызстан үчүн мен жооп берем, Кыргызстан өнүктүрүүгө мен да салым кошом. Жакшы Кыргызстан үчүн иштеген каалаган адамды колдойм. Кыргызстан үчүнгө зыян алып келген адамга каалаганда мен каршы чыгып, андай болууга жол бербейм деген позицияда турсак, ошондо Кыргызстан тез эле өнүгөт. Рахмат Элдар мырза, кызыктуу маек кылып берди. Башкалар менен бөлүшүңүздөр, пикир жазыңыздар жана Рухеш ТВ каналыбызга катталып коюңуздар. Соц тармактардын баардыгынан үзүк-үзүк кылып дагы жарыялайбыз, анда бөлүшүңүздөр.